Билип алыңыздар, керек етет. Эгерде лимонду алдын ала бир нече мүнөткө кайнак сууга салсаңыз, антан көп шире сыгып алса болот. Эгер куругатылган козу карынды аз-маз туз салынган сүткө кармап турса, кадимкидей жаңыдан үзүлгөнүндөй болуп калат. Жумурткан кабыгын ыргытпагыла, аны майдалап кант күкүмү менен аралаштырып койсоңуздар, үйүңүздөрдө өсүүчү гүлдөр үчүн эң сонун жер семирткич болот. Бөлмөдө үзүлүп коюлган гүлдөр солубай туруш үчүн кант татылтылган сууну үзбөй куюп туруу зарыл. Терезелерди жууган учурда эң алды менен тигинен, андан соң туурасынан сүргүлөө. Ошондо кайсы жери тазаланбай калганы көрүнүп калат. Аябай кир деген көмөч казанды соода же болбосо кир жуучу күнүмдөрдүн куюу аралашмасына салып, абдан кайнаса таптаза болуп чыга келет. Жасалма тереден жасалган буюмдарда тамган такты спирт асетон менен кетирүүгө болбойт. Аны самунду жуусу менен гана жууп коюу керек. Ал эми кадимки тереден жасалган буюмдарга тамган такты 0,5 литр сууга 1 чай кашык нашатыр спирт менен 3 чай кашык соода салып, ушул аралашма менен тазалап алыш керек.